Anas radhiyallahu anh айтат: Bir ансар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келип bir нерсе берүүсүн сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Сенин үйүңдө эч нерсе жокпу?" деди. Ал айтты: "Bir таар бар. Жарымын астыма салып, жарымын үстүмө жабамын. Суу ичкенге bir чыным бар." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям экөөсүн тең алдырды. Аны 2 дирхамга сатты. Ага 2 дирхамды берип, 1 дирхамды тамак алып үйгө берген. 1 дирхамына балтанын башын сатып кел деди. Ал алып келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өз колу менен балтага сап жасап айтты: "Барып отун кесип саткын. 15 күнгө чейин бул жерде сени көрбөйүн." Ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын айтканын аткарды. 15-күнү 10 дирхам иштеп таап келди. Анын жарымына тамак, жарымына кийим алды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ага айтты: "Сурангандан бул жакшы. Сурасаң кыямат күнү бетиңе так болот." Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Суранып кайыр суроо үчүн 3 түрдүү адамга болот. Ачкачылыктан өлө турган адамга, көп карызга баткан адамга, күн төлөө мойнуна түшкөн адамга" деди.